Кыргыздар ТикТок жабылгандан кийин сразу. ТикТок ачылбай калганда, ТикТок иштебей калганда эмне кылыш керекпиз? ТикТок ачылбай калганда, ТикТок иштебей калганда эмне кылыш керекпиз, айтчы? VPN установка кылыш керекпиз. Эй, VPN билбеген агаңгир баштарга айтып коеюн: ТикТок иштей берет, эгер VPN көчүрсөңөр эле. Баардык видеолоруңар чыгат кайра мурункудай, жыргап коюп, туалетте көрүп отура бересиңер ТикТокту. Анда эмесе VPN качать эткиле, туугандар, йоу! Эмнеңди урайын, булар офигел го. Блин, мен деле VPN качать этип туруп кирсемби я ТикТокко? Отургум келип кетти че-то мурункудай. Ага, Ташиев келип тупанан башыңды жулуп салат ТикТокто отурган үчүн. Туят в натуре. Сен да качать, сен да качать эткин VPNди, сен да качать, сен да качать, а сен Инстаграмыңда отура бергин. Курут менен жушас эле жетишпей атат. ТикТок жабылгандан кийин жаш балдар. ТикТок иштебей калган, билесиңер да, Кыргызстанда, я? А мага баары, мен VPN менен кирип атам ТикТокко. А койчу, анда канча жылдан бери сүйлөшүп жатасыңар бул кыз менен? Бул кыз менен уже бир 2 жылдай общение печенье кылып жүрөбүз. Вообще-то 2,5 жыл. Эки жарымбы? Ооба. Эркектер дайыма унутуп кала берет баардыгын, я? Точно, бул да ушундай тешик мээ. Бул мозги чакканды жакшы көрөт ушинтип. Бир нерсе айтайынбы силерге? Мен буга айткам: эгер мага жиниме тийсең, ушинтип үйлөнбөйм сага точно. Макул анда. Макул анда дейт го, я болсо. Дагы эмне дейсиң? Вообще-то бул мага да жакпайт. Буну аял кылып мен алмак эмесмин вообще. Анткени тамак жасалбайт, манты, оромо, мен жакшы көргөндөрдү жасалбайт. Анан мен ТикТок көрөйүн десем, бул сразу үй жыйнап баштайт. Короче, алмак эмесмин бул кызды точно. Жестко, жестко. Сен эмне дейсиң буга эми? Көтүңө айырып коеюн. Охунеңдигина мен да кетип калайынчы, ойлонойун. Мени да айырып салбасын бул кыз. Давайте, пока. Оромо жеймин, манты жеймин, бирок ТикТок жабылган. Мага баары бир, баары бир, анткени VPN менде бар. VPN менде бар. Алло, да, слушаю. Кандайча слушай? Кыргызча сүйлөчү эле анан десе. ТикТок иштеп атабы сеники, я? А? ТикТокпу? Меники да иштеп атат. VPN качать этсең. VPN? Кайсынысын установкалагам? Атаң башы дегенди. Атаң башы дегенди? Эмне деген? Нормально жооп бербейсиңби сурап атканда от души? ТикТок жок деле чыча албай атам, бол, батыраак айтчы. Кыргыздар VPN качать этип ТикТокто отургандар. Пять раз вы отказывались от дачи показаний. Пять раз, уважаемый суд. Когда Братан, мына казашка кызды сүйүп калдым окшойт, карасыз. Кана. вот Жаным го. присяжных заседателей. Я еще Базар жок кыз го, я. возражаю против данных, Комментарийга жазып кой казактарга. Бул кыргыз кыз деп, жинне тийип. Э, бирешке, тур, магазинге барып келчи, ашказаным болбой калды уже Бишимбаев болуп. Ага, макул, давай, хорошо. Бензин да кое кел, уктуңбу? А эмне сурап атасың, эмне ала келиш керек, а? А эмне алыш керек, а? Мага лично манты ала кел. Манты элеби? Хорошо, давай. Манты. Ана менин мантым, а? Я. Турбайбы колуңда оромо? Оромо сага эмне, манты эмеспи, я, а? ТикТокту кимдер үчүн жаап салды? ТикТок ачып көрөйүн бир аз. Көчөгө чыгасың да, бир эркекти кармайсың дагы, айтасың эркекке: «Ака, көтүм кычып атат», — деп эле айтып коесуң, болду. Ол эркек өзү билет аны, көтүңдү айрыйт эбе же кой, ука, деп айтышы мүмкүн, жатпайт мужик эми, мужик. А кээйлерге жолугуп калсаң, анда күйдүң. Мен дагы чыгам ошентип, мен хам чыгам көчөгө. Кана, баштадыкпы? Жок. В Кыргызстане решили заблокировать ТикТок. Министерство культуры Бир аздан кийин ТикТок жабылганда. Какой VPN установить? На самом деле без разницы, ведь скачать VPN можете в App Store или Play Market. Менин атамдын кебетеси ТикТокту оңдоп бергенде. Саламатсыздарбы, достор жана айымдар! Чоң сураныч, билесиздер, видео жакса, лайк менен комментарий жазып коюңуздар жана каналга кошулуңуздар. Бул силерден болгон мага жардам. Жана бул видео тамаша катары жасалган жана кыргызча озвучка контентти колдоо үчүн. Анда эмесе, баарыңыздарга чоң рахмат дагы бир жолу көңүл бурганыңыздарга. Менин эң любимый подписчиктериме, комментарий жазгандарга чоң ысык салам. Дагы бир жолу баарыңыздарга чоң рахмат. Анда эмесе, көрүшкөнгө чейин.